Менин балам, мен неберем ошол жетинчи садикке барат. Бирок жылдык системасы мени канааттандырбайт. Себеби менин неберем ооруп калып, бир жумадан кийин кайра алып бардык. Кирип барганда эле мындай бетти жылуулук урбайт. Бирок мен васатцага эскерттим. Бул эмеңер учрежденияларда жылуулук начар, ошону кичине карап койгула деп эскерттим бирок. Эртеси күнү дагы барганда ошондой эле болду. Кийинки күндөрү бир азга жылуулук болду. Эми мунан да телевизорлордо деле берип атат, жанагы мынанча градуска чейин суук болот деп. Жок дегенде ушул күндөрү жылуулукту жакшылап карап койсо балдардын ден соолуктарына жакшы болмок деп ойлойм да мен. Ооба, садикке барганда ошо сууктан ооруп калды. Сууктан алып баргандан кийин дагы карасак дагы эле андай жылуулук жакшы эмес да, жакшы канааттандыраарлык болбоду да. Мен ошон үчүн васатасына эскертип айттым. Акыркы бир неделянын ичинде температураны түшүп кеткенге байланыштуу биздин бала бакчада балдардын келип аткан пошениясы также түшпады. Также детей ходит, температура 19-20 болуп атат. Жылууду кармап турабыз. Бүгүнкү күндө Жалал шаарындагы балдар бакчалары ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Эч бир бакчаны токтоткон жокпуз. Анткени балдар бакчаларындагы жылуулук нормага ылайык. 18 градустан 22 градуска чейинки жылуулук сакталып турат. Балдарды ата энелердин коштоосунда балдар бакчаларына келгендиктен биз токтоткон жокпуз. Эгерде алдыда күндүн аба ырайынын төмөндүгү күтүлсө, анда жергиликтүү бийлик менен шаардык мэри менен макулдашып гана убактылуу токтотууга болот.